Достор, ассалам алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Мына ой, экрандагы жылкылар сатылат, достор. Мына, көрдүңүздөрбү? Биз азыр видеонун жүрүшүндө бир четтен маалымат беребиз сиздерге. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 25 декабрь 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Туз или Түз деген айылдабыз. Могу Чат көл жакта, Сокулуктун час пиктен кирет бул жакачы. Экранда ээсинин номерин калтырам, толук маалымат алып сурасаңыздар болот. Биз анда видеону баштадык. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Так, бул жылкылар сатыкка чыкты, а? Бул жерде канча баш эми? Бул жерде азыр 18 баш келди. 18 баштын алтоосу двухлетка 2 жаш. кобылкалар, 2 жашар байталдар. 12си бүт полторашкалар. 12си бүт полторашка, а? Так, могулар ошондой полторашкабы, могулар отурган? Булар бүт полторашкалар. Мынакей, достор. Полторашка. Общий 18 баш бул жерде. Так, буякта канчасы ургач болуп калат ошондо? Тогузу ургачы, тогузу эркек. Тогузу ургачы, тогузу эркек. Мына, достор, момундай болгон жылкылар. Так, мояктан сурайык, мояктан. Олар 2 жаштар окшойт. Булар 2 жаш. Мынакей, достор, ошол. Жок, бул полторашка, могу эки көгү тең, экөөсү тең полторашка. Экөө тең полторашка. А 2 жаштар кайсылар? 2 жаштыктар могул жерде байтал. Жерде байтал, могу кашка. Могу тору байтал. И анын аркасында турган экөөсү и онун о кара байтал. Кара, наркы жагында турган, э? Кара экен, жакшы. Тогузу эркек, тогузу ургачы дейт. Булар аралаш тура берет, а? Ушундай. Булар негизи каяктан келген жылкылар? Бул жылкылар Алтайский крайдан келди. Россиядан келди? Россиядан, Алтайский крайдан. Алтайский крайдан келиптир, достор. Келгенине канча күн болду буларга эми? Кече күнү келип түштү карантинге. Карантинге кече күнү келип түштү. Мхм. Болгону бир күн эле болуптур. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Булардын эми жеп ичиши кандай экен, полный тазабы? Жеп ичиши таза, сонун. Буту Буту колдору баары жакшы. Буту колдору баары жакшы. Көрдүңүздөрбү, достор, жакшы. Мал кылам дегендерге дагы болот, кааласа откормго койгонго дагы болот. Так, булардын эми кандарын сурайынчы, кандары кандай булар эми? Булар полукровка деп коет. Атасы русский тяж, энелери бүт алтайский деп коет. Алтайский чоң конзаводдун бээлери да. Алар өтө бийик бээлер болот. Мына, оларды караңыздар, бул тяждар мындай болгон, цветтери дагы башкача. Так, мынакей, достор, мондай болгон полутяждар. Так, булардын бойлору канчадан канчага чейин экен? Азыр бойлору ушу бир 60тан жогоруго, бир экөөсү кичинерээги бар байталдар. Калгандары бүт ушу. Олар чоңдор экен, а? Мына, көрдүңүздөр, мына эркектер. Эркектер о торулары бир 65ке чейин барып калат да, чоңдор. Могу турган, а? Э. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү, мындай болгон жылкылар, достор. Так, булардын эми баасыны канчадан койдуңуз? Эми баасын 150 миңден деп атам, круг, если баарын ала турган болсо. Круг, 18 башты. 18 башты круг 150 миңден. Анан если келип тандап алам дегендери, алары келип тандаганына жараша сүйлөшөбүз. Тандаганына жараша келет, а? Так, булар бөлүнүп сатылабы, сатылбайбы? Бөлүнүп сатылат. Мисалыга, кээ бирге беш баш или 10 баш керек дейт, или мен жалаң эркегин алам, или ургачысын алам дегендерчи? Бөлүнүп сатылат. Ургачысын алгандарга байталдарды өзүнчө дагы сата берем. И эркектерин дагы. Эркектерин отдельно да сата бересиз, э? Ооба. Ат кылам дегендер боло турган болсо, келип тандап алса болот, бирден, экиден. Мынакей, айгыр достор. кылам дегендерге. Бирден, экиден дагы сата берем дейт, жакшы. А варианттарчы? Варианттар только акчага. Вариант жок, только акчага. А телефондон көрүп соода кылам, акчасын жөнөтөйүн, бияка салып бер, мен бара албайм, мисалы, убактым жок или. Короче, бара албайм, сал дегендерге кандай жол, доставканы уюштура аласызбы? Доставкасын уюштура аламын, бул жактан жүктөп салып беремин. И жетер жерине чейинки документтерин кылып беремин жолго. Жолго документтер болот дейт. Мынакей, уктуңуздар. О, арасында 2 жаштык ургачылар бар да. Ошолор могулар менен жүрүп качып калбады бекен эми булар? Жок, аларды айрылга коюлган эмес булар. Коюлган эмес, а? Бөлүнүп тургандар. Бөлүнүп тургандар дейт. Мынакей, Быйыл достор. эми айгырга койсо болот. Быйыл койсо болот, а? Булар еще үйрөтүлө элек да булар. Жок, булар эми азыр ал жакта. Россияда негизи бош жүрөт. Бош кармашат жылкыларды. Кармап туруп, колго үйрөтсөңүздөр болот. Мына. Көрдүңүздөрбү жамбаштарını? Буттары баары жакшы мына. Мындай жылкылар, достор. Булар негизи дагы өсөт. Мындай болупчу. Бул цветтерди караңыздар. Так, достор, ушундай маалымат, номерди калтырам. Сиздер толук маалымат алыш үчүн соода кылсаңыздар болот, мондай ээсиге чалсаңыздар болот. Мондай болгон бээлер, мондай болгон кунан чыкма тайлар, достор. Көрдүңүздөрбү? Мына. Арасында мондай болгон алас да бар. Кашкалар. Мынакей, жанагы 2 жаштыктын бирөө кара. Бул эркек бул. Байтал кара. А бул кара байталбы? Көк. Эркек. Могу көк эркек. Муну эркек дедим го мен. Көрдүңүздөр. Арыгы жок арасында. Мына. Кээ бирлер аз тойдун убагы да. Тойго соёбуз дегендер бар. Келсе боло берет. Келсе болот дейт, достор. Мына. Мисалы, тойго жете эле барганга, сойгонго. Мынакей. Көрдүңүздөрбү жамбаштарды? Тептегиз. Мына. Семиз, семиз экен, достор. Ошо жолдо булар кичине 2,5 сутка жүрүп, дагы кичине жүдөп турат. Ал жакта бөлөкчө болчу азыр. Мына. 1-2 күндө калыбына келип калат. Өзүнө келет а булар, а? Ооба. Көрдүңүздөрбү? Россиядан келген жылкылар. Биз видеону аяктайбыз эми. Сиздер лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Так, сиз номерди калтырыңыз. Номерди калтырганды унутпайбыз. Так, Российский WhatsApp номер болот, российский номер. +7 909 021 56 67. Номерди калтырам еще жазып. Ушул номерге WhatsApp экен. Сохранить этип чалсаңыздар болот. Видеону аяктадык.